Атым Борол. Алтын Болдо 2010 жылдан баштап төрайым болуп иштейм. Бул болсо биздин офис. Бул офисти биз Алтын Болдон түшкөн каражат менен салып чыкканбыз 2006-2007 жылдар. Бул тарапта биздин эски офисибиз жана магазин бар. А бул жерде болсо жаңы офис уюштуруп жатабыз. Бирок азырынча ремонт боло элек. Эмки жылдан баштап ремонт кылабыз. Бул жерде азыр биздин аялдар иштеп жатышат. Жаңы заказдар келген, ошол заказдар менен иштеп жатышат. Бул жерде болсо Алтын Болдун штаты Динара, Мирэже жана башкалар келип өзүлөрүнүн заказдарын алып иш жумуштарды ушул жактан чечип турабыз. Эмки жылы болсо бул жерде ремонт кылабыз. Жүргүзөт тиги тарапка барабыз. Азыр болсо 2013 жылга биз жаңы пландарды баштап жатабыз. Биздин аялдар менен чогулушта чечкенбиз. Туристтер үчүн музей уюштурабы деп чечкенбиз. Бул болсо мына биздин быйылкы жылга туристтер үчүн бул жерде биздин фермерлерден продуктыларды сатабыз. Варенье, сыр жана башка колго жазылган тамак аштар. Жана бул жерге болсо интернет кафе уюштурабыз. Балким туристтер келгенде ушул жактан интернет менен өзүнүн достору менен өз мамлекетиндеги ата энеси менен сүйлөшкөнгө мүмкүнчүлүк болуп бекер интернет wi-fi менен уюштурабыз. Бул жерде болсо ошол биздин мастерлердин ата энесинен калган эски буюмдарды, кол өнөрчүлүк буюмдарды ушул жерде музей ачып Кылчоор жергеси боюнча дагы көп маалыматтарды алып бул жерге музей ачып жатабыз. Бул музейге азырынча ушул музейде биз бул мебелдерди алып койдук, анан мындай оокаттарды алдык. Бул бүт биздин аялдардын үйүнөн чогулган эски буюмдар. Мисалы үчүн бул тушка тагыла турчу сайма, мунун баары колго жасалган. Түйүлгөн, сайылган буюмдар. Ар бир текчеге буюмдарды коюп, анын тарыхы боюнча жазабыз. Кимден келген, ата энесинен, кимден кандай подарка болуп келген боюнча маалыматтар жазылат. Бул дубалдарга болсо Кочкор жөнүндө тарыхый маалыматтар чогултуп, ошолор боюнча информация алып дубалдарга беребиз. Буюрса азыр аялдардан буюмдарды чогултуп жатабыз. Ойлойм, бул проект азырынча башталып жатат, анан эски буюмдарды Кочкордон чогулткан сайын бул музейдин ичи көп нерсе эски буюмдар менен толот го деп ойлойм. Бул жерде болсо биздин магазин туристтер үчүн арнап уюшулган магазин. Бул жерде болсо биздин аялдардын колго жасалган шырдактардын буюмдарын ушул жерден сатып беребиз. Азырынча биякта буюмдар жайгаштырыла элек. Бул буфет, интернет кафе жана музейди бизге Кочкорго келген туристтер үчүн жакшы сервис катары болушу үчүн биздин туризм сервисин жакшыртуу үчүн өнүктүрүү үчүн жасалган иш аракеттерибиз деп эсептейм. Битти.